Коңшуларда, Өзбекстанда өткөн президентин тим эле сыйлап отурушат. Тажикстан, Россия, башка мамлекеттер, Казакстан. Бир эле бизде ким президент болсо, же куулат, же камалат. Президент болгон адам мөөнөтү бүткөндөн кийин сөзсүз жаманатты болот. Эмне үчүн? Же биз президентти тандай албай атабыз, же биз коомубуз башкача болуп атабыз. Ошондуктан биз дагы үйрөнүшүбүз керек. Мамлекетти башкарган адам сыйлуу болуш керек, мамлекетти башкарган адам төрүбүздө отуруш керек. Мен айтып атпаймынбы, кана, азыр биздин төрүбүздө кайсыл бир мамлекеттик чоң иш чараларда төрүбүздө Аскар Акаевич отурса, Курманбек Салиевич отурса, Алмазбек Шаршенович отурса, бизди мына мурдагы президенттерибиз деп, ошолордон акыл кеңешти алып, ошолор бир балкайып отурса, кандай сонун болмок, туурабы? А биз болбосо бирини тияка куйбуз, бирини бияка куйбуз, бирини камайбыз. Эми кийинкинин тагдыры кандай болот? Ошондуктан биз чечкиндүү аракеттерге барышыбыз керек.